Мен команда бербейм эч кимге. Кудайдан А коркпойбу? Команда болсо, таап берип, сизге таап Курманкул коюш оңой эле. Позицию определенную вы услышали. В такой очередности я поставлю на голосование. До этого просто. Сүрөдөн Анан кийин албаңыз, сиз сүрөдөн антип коркутпаңыз, мага сөймөлөбөңүз. Сүрөдөн алысыз. Уважаемые коллеги. Сиз ушул жерде комитет Мейлеп сүйлөп сүйлөсөңүз, сиз да кекетпей сүйлөңүз, мен кекет, мен айтып атпаймынбы. Азыр мен сыйлап сүйлөп атам. Мен түшүнөм, сиз эбегейсиз бийликке ээ болуп атасыз. Жок, сиз да пайдаланбаңыз бийлигиңизди. Курманкул Токторалиевич. Мен, Курманкул Токторович, мынтип айтып коеюн: сиздин жанагы Камчыке, мына Мирланга бирдеке таап берчи, мен бир тилим укпай жатыр дегенди. Андай кылбаңыз, андай кылбаңыз, бул да күн өтөт. Мына Мен микрофондон сизди сыйлап айттыңыз. атам, мен сизди. Камчыкеден ушул сөздү далилдеп бериңиз. Эгер мен команда бербейм эч кимге. Кудайдан А коркпойбу? Команда болсо, таап берип, сизге таап Курманкул коюш оңой Токторалиевич. эле. Урматтуу коллегалар, кечээ күнү биз азыр баяндай турган маселелер боюнча Сөздү далилдеп бериңиз. Эгер мен команда бербейм эч кимге. Кудайдан А коркпойбу? Команда бүгүн президенттин каршы пикири боюнча төрт мыйзам долбоор боюнча. Баш прокурор катары мен эч качан бирөөнүн артынан заказ берип, арыз алып же камап, укугун тебелебейм, тебелегенге менин акым да жок. И иштөө стилимде да көрүп атасыздар, эч кандай заказ менен иш кылбайбыз. Мен ойлойм, кечээ эмоцияда биз бири бирибизге бир аз ашыкча сөздөр сүйлөп алдык, бирок биз анан кийин сиз антип коркутпаңыз, мага сөймөлөбөңүз. Сүрөөдөн алысыз. Уважаемые Курманкул Токторович экөөбүз бир аз пикир келишпестикке келип калдык. Мен ойлойм, кечээ эмоцияда биз бири бирибизге бир аз ашыкча сөздөр сүйлөп алдык, бирок биз кезигип, баардык маселелерди такташып алып, ортодо да болгон ушак недопониманиялардын баарын жокко чыгарып алдык.